Сүйүнчү, Рамазан келди, сүйүнчү! Мусулмандар чын дилинен сүйүндү, айлардын падышасы келет деп 11 ай сагынып, абдан күтүштү. Кош келипсиң, айлардын падышасы! Сен үчүн бош жүрөктөрдүн тактысы, жан дүйнөнүн эшиктерин ачып берүү, ар бир жандын күтүп турган бактысы. Сен келип, бүткүл дене тазаланат, сени менен аруулукка бара жатат. Сен аркылуу Жараткандан сурашып, канча пенде дуба менен таң агартат. Сабырдуулар сыналат бул Рамазанда, салават айтылат Мухаммад пайгамбарга. Ырыскы, өмүр, бакыт баарын берген, шүгүрчүлүк келтирели Жаратканга. Пендебиз, өткөн кеткен иштер болсо, бул айда көңүлдүн кирин кетиргиле. Мен дагы пендемин, билип билбей көңүл оорутсам, мени дагы кечиргиле. Бул Рамазан баарыбызга кут болсун, ар бир үйгө жаркыраган кут консун. Бул айдын касиети кенен болуп, башка айларда берекеге жык толсун. Куш келипсиң, ыйык Рамазан! Биз сени зарыгып абдан күтөбүз. Айлардын султаны ыйык Рамазан, биз сени чын дилибизден сүйөбүз. Ыйык Рамазан айы маарек болсун, кармаган орозоңуздар кабыл болсун, урматтуу момун мусулман бир туугандар!